Интернет бүгүнкү күндө эң эле актуал десек так болот. Бул жерде адамдар баарлашып, маалымат алып кантип болбостон өздөрү дагы жаңылык жазып, кабарларды жарыяласа болот. Анын жол жобосун кийинки сюжеттен көрсөтүп беребиз. Сүрөтүн телефонго эле тартып алам, анан кийин буга атайын шнур менен өткөзөм. Шнурду туташтырып туруп өткөзө алам. Дастан 3-курстун студенти. Ал бардык көргөн нерсесин уюлдук телефонуна тартып, блогуна жайгаштырат. Блог деген интернет тармагындагы бир сайт болуп эсептелет. Ал бир жеке адамга таандык болушу мүмкүн, же компаниягабы, же мекемеге таандык болушу мүмкүн. Ал ошол өздөрүнүн кызыкчылыгы менен жазат да. Негизи блогду эркин тармак деп коет. Блогду каалаган адам ар кандай платформалардан акысыз ачып алса болот. Дастан азыр блог ачуунун жолун көрсөтүп берет. Блог ачканда кадамдар. Биринчи, блогдун аты алыш керек, мисалга, жол жобо. Бул жака анын ссылкасы кетет. Создать блогду басып. Бул башкы бети, бул консоль деген анын ошол блогдун ички дүйнөсү. Азыр биз консольго кирип көрөлү. Запись деген бар. Бул жерде добавить новую. Бул жазуу деген, анан жаңы жазууну кошуу дегенди билдирет. Бул бетке буга чейин жазылган макалабызды жайгаштырабыз. Аны сүрөт, видео жана аудио менен бекемдесек болот. Эми бардыгы даяр болду, сүрөттөрдү койдук, текстти жайгаштырдык. Эми муну интернетке чыгарабыз. Азыркы жайгаштырганыбыз бул жака чыгып калды. Блог керектөөчүнүн электрондук күндөлүгү сыяктуу. Ошол эле блогдун ичинде жайылтуу деген нерсе бар, мисалга. Бул жерде Facebook, Twitter, агент, Одноклассник жана башкалар. Блогдун окурмандарын көбөйтүү үчүн макаланы социалдык желилер аркылуу жайылтабыз. Мынакей, номерге жайгашып калды. Эми бул жерден башкалар көрүп комментарий жазса болот. Мына жерде атайын ссылка бар, ссылканы ачып кирсе да болот. Өнүккөн мамлекеттерде блог кеңири колдонулса, бизде азырынча тарала элек. Балким анын пайдалуу жагын билбегендиктендир. Бул интернет тармагына чыккан маалымат сөзсүз түрдө окулат. Эгерде ал ошондой актуалдуу болсо, аны президент да окушу мүмкүн, башка чет эл көлүктөр да окушу мүмкүн. Эгерде аймактагы жаштар блогер болгондо көпчүлүк жеңилдиктерди алып келиши мүмкүн. Биз мисалы Ошто отурабыз, чоң Алайда эмне болуп атканын билбейбиз. Кара суунун кайсы бир жеринде кандай кызыктуу нерселер болуп атканын билбейбиз. Бизге маалымат жабык бойдон калып кетет. Эгерде блогерлер көп болсо, маалымат ачык болмок, жеткиликтүү болмок. Блогуна ар ким каалаган нерсесин жазса болот. Бирок ошондо дагы унутпаш керек. Ар ким жазылган сөзү үчүн мыйзам алдында жооптуу. Эгерде сизде кайталангыс өнөр болсо, анда биздин төмөндөгү дарегибизге кат жазып билдирип койсоңуз болот. Ушуну менен биздин көрсөтүүбүз соңуна чыкты.